Smoking Nirvana, ring the la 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 la. Smoking Nirvana. Жылдан жылга өрт көбөйүп баратат да. Как только мы почувствовали, что пожар, да, кантип билсек болот? Запах, түтүн или көрүп калсак, дароо өрт өчүрүү кызматын, куткаруу кызматын чакырабыз. Эмеден көрүп, бул твердый, жидкий, газообразный и электричество под напряжением до 1000 ватт өчүрсөк болот. Давлениянын ушул манометр көрсөтөт. Мындай эмеде колдонобуз муну. Мындай эң эле оңой, ачкычы бул жакта болот, колдонобуз мындай. Андан кийин кран бул жактан ачылат, режим пожара. Элде аябай өрт кырсыктары көбөйүүдө. Видите, у нас пожаров очень много и так далее. Здесь правила пожарной безопасности при пожаре, огнетушения и так далее. Ну, в последнее время, вы видите, да, пожаров очень много. Здесь правила пожарной безопасности при землетрясении, как мы должны действовать. Прочитайте. Пожалуйста. Эмне көрдүм, ошол боюнча бул жерде апай иштетет, сотрудник. Правила пожарной безопасности. Министерство чрезвычайной ситуации. Почитайте там. Жүргүзүлгөн иш чаранын негизги максаты ушул ири соода борборлорунда өрт коопсуздугун жоюу, ошондой эле өрттү алдын алуу боюнча иш чара болуп саналат. Бул нускама өзүнүн ичине эмнени камтыйт? Ошол эле өрт өчүрүү каражатын туура колдонуу, туура багыттуу пайдалануу болуп саналат. Андан тышкары, бул соода борборунун ичинде ички суу крандары коюлган, алар атайын рукавалары менен, өрттүк рукавалары менен камтылган. Өрт болгон учурда аларды колдонуу, туура багытта колдонуу, ошолорду коопсуздук кызматкерлерине үйрөтүү болуп саналат. Өрт болгон учурда туура өрт кызматын туура чакыруу, туура маалыматтарды берүү, службанын телефону кайсы телефон менен чакырылат, ушул сыяктуу суроолор өзүнө камтыйт. Ошондой эле эвакуациялоо үчүн эшиктери ачыкпы, ошолордун баарын ушул коопсуздук кызматкерлерине, ушулардын жетекчилерине туура жеткирүү болуп эсептелет.